Туруңуз, бул жерде азыр өтө тынчтыкты сактаңыз, анткени бул жакта алдыңызда сулуу жигит турат. Могу бул жакта Фокс, бул Фокс менен сиздин алдыда эмне болот экениңизди байкайбыз, билебиз. Азыр бул жерден бир карта алыңыз. Спасите. Алыңыз, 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 алыңыз. Көрдүңүз да? Ну? Эми карта немени камерага көрсөтүп коюңуз. Көрсөттүңүзбү? Эмне экен бул жакта? Тогуз, тогуз карга. Тогуз карга эмнени түшүндүрөт? Сиз кош бойлуу экенсиз, куттуктайбыз. Что? Беременная экенсиз сиз. Спасибо. Атсаңар, кыздар, биз Шеңшу компаниясынан, биздин кызматтар көп, алардын ичинде бул силердин жолуңарды ачуу, ошондой эле кирнелөө боюнча бизде кызмат көрсөтөт. Эгерде силерде бир кандайдыр бир көңүл айлануу же болбосо ушундай көңүл бузулуу маселелер болсо, бизге чалсаңыздар болот. Биз ушул жерден деле, мынакей, бул жерден бир карта алсаңыз, бул жактан алыңыз, алыңыз, ала бериңиз. Так, сиз кош бойлуу экенсиз. Нет. Ассаламу алейкум, аксакал! Ден соолуктарыңыз жакшыбы, аксакал? Биз Шеңшу деген компаниядамыз. Кытайбы? Кытай компаниясы. Бизде кызматтар көп, алардын ичинен биринчи эле ушул жол ачуу боюнча, көз ачыктык боюнча, ал экинчиси болсо кирнелөө боюнча дагы биз кызмат көрсөтөбүз. Эгерде сиздин бир көңүлүңүз айланып же бир начар абалда болсоңуз, бизге байланышсаңыз болот, байке. Анан бул жерден бир карта алыңыз, карта алыңыз, карта алыңыз. Алайын. Байкайлы, бул жакта эмне турат? Карта. Эмне экенин көрсөтсөңүз. Туз чырым. Туз чырым, мынакей. Буюрса, байке, буюрса, алдыда уулду болот экенсиз. Менби? Сиз уулду болот экенсиз. Мен Куттуктайбыз. канча жашта экенимди Куттуктайбыз, байке. Айтчы. Иә. Канча жашта экенимди. Сиз кайра бул жерден карта алсаңыз, карта алсаңыз, карта алсаңыз. Мынаны ыргытып ийсем болот, мынаны зданиянын үстүнө эле. Эмнеге, байке? Сүйүнгөнүмөн. Сүйүнгөнүңүздөн. Неберелерим менен. Бул жакта канча карта турат? Бир карта. Бир карта. Кудай буюрса, кудай буюрса, могул эмне? Жаңы токолду болот ошо. Токолду болот экенсиз. Сүйүнтесиң. Көзүң ачып болсун. Жок, байке, жакында эле сизди аябагандай чоң бир кырдаалдан өткөрүптүрсүз, бир Туура. чоң нерсе башыңыздан өтүптүр. Ал туура. Ийгилик сизге, байке, ак жолтой киши экенсиз, жакшы барыңыз. Жүрөгүм таза. Бирок сен азыр айткан точно нерсе. Уулду болосуз, байке. Ушул жанагындай. Эмне өттү, байке? Түшүндүм, мал жоголгон сизден. Жок. Итиңиз өлүп калды. Мен анга капа деле болбойм. Ит өлгөнгө кыргыз капа болчу беле? Токтоңуз, таптым, таптым. Сен кыргызсың да. Сиз кыргызсыз, экөөбүз тең кыргызбыз. Бизде кыргызчылык бар да, көз ачыкчылыкты биринчиси. Мисалы, сиз алсаңыз, алыңыз, сиз да алыңыз. Так, канакей, көрөбүз. Валет, мынакей, валет, валет. Телекөрүүчүлөр, көрдүңүздөр, валет. Сиз бериңиз эми, сиздики да валет, экөөңүздөрдүкү тең валет. Демек, валет эмнени түшүндүрөт? Валет алдыда сиздердин азыркы учурда кош бойлуу экенсиздер. Туура таптымбы? Жок, жактан. Туура таптым, анткени бул жакта менин оюмдан чыгарган жерим жок, мына карта өзү көрсөтүп турат. Силерди куттуктайбыз, буюрса, алдыда уулду болот экенсиздер экөөңүздөр тең. Бул жакта мына валет чыкканын себеби ушундан, уулду болот экенсиздер. Куттуктайм, жакшы баргыла. Билбейт экенсиң, биринчи курс. Экениңизди ушул фокус аркылуу билели деп атканбыз да. Бул жактан бир карта алыңыз, бир карта алыңыз. Көрүңүз эми, көрүңүз, көрүңүз. Көрдүңүзбү? Камерага көрсөтүп коюңуз. Король бекен, король бекен. Туура таптымбы? Бул нерсе эмнени түшүндүрөт? Сиз жакында турмушка чыгат экенсиз, турмушка чыгат экенсиз. Жанагы айчүрөктүн көйнөгүндөй көйнөк кийет экенсиз. Рахмат. Азыркы учурда мына бул жагын алып көрүңүз, бул жагын алып көрүңүз. Көрүңүз эми, көрүңүз. Көрдүңүзбү? Эмне экен бул жак, эмне экен? Король, кайра эле король. Көрдүңүзбү сиз? Король, менин картамдын баары. Жок, баары король эмес, мына баары король эмес, валет бар, башкалар бар. Сиз буюрса кош бойлуу экенсиз азыркы учурда. Жок. Кош бойлуу эмессизби? Жок. Анда башынан алып карап көрүңүзчү. Эмне экен, эмне экен, эмне экен? Сегиз кыштым экен. Сегиз кыштым. Бул эмнени түшүндүрөт? Билбейм. Бул эч нерсени түшүндүрбөйт эчке. Жакшы барыңыз. 554 Б деген дарек кайсы жактан тапсак болот? Билбейт экенмин. Ал могул жактан маршрутка, кайсы маршрутка барат? Советскаяга чыксаңар, бул жактан любая маршрутка барат. Чын эле барат да? Все. 53 деген адрес кайсы жакта болуп калат? 55, 53 деген. Старый названиясы кандай болуп калат? Ибраева болобу ушундай? Елебесова? Где-то могул жактарда 53, 54пү, ушундай болуп калат болуш керек. Силер билбейсиңерби? Далеко же Елебесова. Машина менен барыш керек экен ал жака, э. Все, рахмат.